Орусиянын коопсуздук кызматынын К бөлүмүнүн башчысы полковник Кирилл Черкалиндин үйүнөн 12 миллиард рубль акча каражаты табылды. Бул туурасында Свободная пресса басылмасы жазып чыкты. Маалыматка караганда 17 майда Черкалиндин үйлөрүн тинтүү учурунда 3 батиринен биригип 12 миллиард акча каражаты табылган. Мындан мурун үйүнөн 8 миллиард рубль табылган ички иштер министрлигинин полковниги Дмитрий Захарченконы ашып өтүп, коррупционерлердин арасында рекорд койду. Аткаминердин үйүнөн табылган акча каражатынын салмагы 12 тоннаны түздү. Муну алып чыгуу үчүн жогорку кабаттуу 2 самосвал керектелет. 18 май күнү Нарын районунун Миңбулак айылындагы Онарча суусуна 6 жашар кыз түшүп кеткен. Аталган жерге 16 куткаруучу, ички иштер министрлигинин 7 кызматкери, ошондой эле жергиликтүү тургундар тартылып издөө иш-чаралары жүргүзүлгөн. Бирок тилекке каршы жакшы жыйынтык болгон эмес, издөө иштеринин жүрүшүндө Куланак айылында Нарын дарыясында белгисиз адамдын чирип калган сөөгү табылып, милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Душанбеде 30 метр бийиктиктен курулуш краны кулап, жакын жайгашкан үйдөгү бир нече батир жабыркады. Күбөлөрдүн айтымында кран жашоочулардын көбү көчүп кире элек 13 кабаттуу үйдүн 9 кабатына кулап, бир адам шок абалында ооруканага жеткирилген. Кранга ээлик кылган компания бул кокустук экендигин белгилеп, жабыркагандардын батирлерин бекер оңдоп бере тургандыктарын билдиришти. Кран катуу шамалдан улам кулап кеткен. Ош шаарында сууга чөгүп кеткен 10 жаштагы кыздын сөөгү табылды. Кече Амир Тимур аймагындагы каналга 10 жашар кыз түшүп кеткендиги тууралуу маалымат түшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары издөө иштерин жүргүзүп, саат 9 чамасында түн киргендигине байланыштуу издөө иштерин убактылуу токтоткон. Бүгүн эртең менен саат 6 чамасында издөө иштери кайра улантылып, саат 6:30 чамасында маркумдун денеси табылып, ата-энесине өткөрүлүп берилди. Кечээ катуу жааган жамгырдын кесепетинен Лейлек районундагы айылдарда сел жүрдү. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда Бешкент айылынын Шоро тилкесин жана Лайлы айылын аралап өткөн сел өтүүчү каналдан суу ашып, интернационал Маргун унаа жолун жана арыктарды суу каптап, шагылга толтурган. Селден жабыркагандар болгон жок. Кырсыктын кесепеттерин жоюуга жайыт комитетинен бир жүктөгүч жана бир экскаватор, номер 13 жол тейлөө ишканасынан бир грейдер тартылган. Учурда тазалоо иштери жүрүүдө.